Жанында мына садик бар, метро болсо, метро Медведка, ВДНХларга жакын да. Платеж 45 миңден айына төлөм. Мына үйгө кирип келдик. Үй ремонту менен даяр, баардык условиялары менен. Кайрат, кирип эле, кудай буюрса, жакын арада кухняны көчүп келет экенсиздер. Кухня коюп эле келиңиздер. Эмоцияңыздарды билдире албайсыз. Эмоцияны билдире албайт. Кандай, үй жактыбы өзү? Үй жакты. Мен бул жерге алгыча бир 10 жолу келдим окшойт. Атайын келип Атайын көрүп кетип көрүп аттыңыз. кетип аттым. Жилой комплекс Новый Пушкино. Новый Пушкино. Московская область, да? Московская области. Төлөмү 45 миңден. 1 900 000 первоначально бердик, материнский капитал менен кошулганда. Канча төлөйсүз ошо аренда плата? Арендада эми где то 40 миңге барып калат да. Кайра ошол эле? Ошол эле. Төлөмүңүз бул жерде? Төлөмүбүз бул жерде 45 миңден. Зато өзүңүздүн үйүңүз. Өзүңүз болуп калды да. Урматтуу көрүүчүлөр, эгерде сиздерде дагы үй алуу боюнча суроолор болсо, бизге кайрылыңыздар.